Бүгүн 29 январда социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттыкты сактоо боюнча комитеттин жыйынында Кыргыз Республикасынын жарнак жөнүндө мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору каралды. Анда экономика министринин орун басары Элдар Абакиров интернет айдыңына алкоголдук ичимдиктерди жарнамалоого чектөө киргизүү тууралуу сунуш киргизген. Талкуунун жүрүшүндө Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев Россия, Казакстан жана Европа өлкөлөрүндө жеке эле интернет айдыңында эмес, бардык жерде алкоголь ичимдиктерин жарнамалоого тыюу салынганын белгиледи. Ошондой эле депутат атайын спирт ичимдиктерин өндүргөн компания өзүнүн товарын интернетке жарнама кылса, сөзсүз чара көрүү керек деген пикирин билдирди. Соц тармактарга жөнөкөй жарандар ушул жазбаса, вот это вино очень хорошее или такой коньяк очень хороший, попробуйте его. Вот ошол, конечно, ушундай отзывтарга тийишпеш керек, а эми атайын ушундай бирөө компания рекламаны кылса, менин оюмча ошого чара көрүш керек. Себеби биз ошону кылбасак, мен айткандай, анда бир жерде тыюу бар, а бир эле жерде значит уруксат бар. Бул андай туура эмес да, интернет иммунитет болбош керек. Рахмат. Жогорку кеңештин депутаты Аида Касымалиева Facebook, Twitter жана башка социалдык тармактардын баары интернетке кирерин белгилеп, ар бир адам өзүнө жаккан спирт ичимдигин жеке баракчасына жазып, сүрөтүн киргизип коюшу толук мүмкүн экенин эскертти. Мындай учурда жарнак же жарнак эмес экенин аныктоо кыйынга турарын билдирди. Анын айтымында алкоголь ичимдиктерине мониторинг жүргүзүүдө механизм так эмес. Депутат айым комментарийлер канчалык деңгээлде жарнак катары саналат деген соолду экономика министринин орун басары Элдар Абакировго узатты. Мисал үчүн мен Facebook баракчама жазсам ал жарнак болобу же болбойбу? Силер кантип аныктайсыңар да? Жана кантип байкоо жүргүзөсүңөр? Негизи жарнакка тиешелүү бул жерде 3 жак болуш керек. Бул рекламодатель, реклама производитель, анан реклама распространитель да. Комментарийлерден эгер ошол маалымат аныкталса, анда биздин оюбузча эмес муну привлекать этсе болот. Жок болсо анда реклама катары саналбай калат. Аида Касымалиева кандай болгон күндө да бул маселе бүдөмүк экенин билдирип, кийинки комитетке механизм менен келүүнү сунуштады. Эл өкүлдөрү жарнак жөнүндөгү мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоорунда кемчиликтер бар болгондуктан долбоорду кайра карап чыгуу талабын койду. Каковы будут, так скажем, наказания? Биздин жарандар Facebook жана социалдык түйүндөрдө спирт ичимдиктерин талкууга алса, жарнакка киреби же жокпу? Ким мониторинг жүргүзөт? Кандай жазаланат? Мунун баары конкреттүү түрдө жазылган эмес. Мен сиздин эртеден бери айткан жообуңузду уктум, бирок эч кандай сунуш көрө алган жокмун жана өзүмдүн да суроолорума жооп ала албадым. Ким образом, по каким критериям будет проводить мониторинг в сети интернет? Жогорку кеңештин депутаты Дүйшөн Төрөкулов жашы жете элек балдар интернет оюнун ойноп жатканда кыздарды жеңил ойлуулукка көндүрүү жана ушул сыяктуу ар кандай жарнамалар чыгууда дейт. Ушуга окшогон маселелерди чектөөгө күчүбүз жетеби деген суроо салды. Ал эми экономика министринин орун басары Элдар Абакиров бул маселе боюнча антимонополдук кызмат жооп берерин билдирди. Жарнак жарыяланган маалымат булактары телерадио же басылмалар гана эмес, интернет сайттары менен социалдык тармактарда болуп калышы мүмкүн. Анда аларды кантип көзөмөлдөп, мониторинг жүргүзсө болот деген суроо мыйзам долбоорунун негизги жаңылыгы. Бул багытта депутаттар тактоону талап кылган жагдайлар бар экендигин айтышты. Ошондуктан бул маселеге тармактык комитет кийинки жыйындарда кайра кайрыла турган болду. Рыскүл Жайлоо Байгыз, Азамат Жумаделов, Next Talk күндүн темасы үчүн.